Кутмандуу таңыңыздар менен! Сиздер улуттук каналдын «Таңкы замана» студиясын көрүп жатасыздар. Кыштын келерине аз гана күндөрү калды. Мына ушул кыш мезгилинде үйлөрдү кантип жылытабыз, жылуулук системасы кандай болот, ушул багытта маек курууну туура көрдүк. Биз түз эфирде иштеп жатабыз. Тиешелүү сурооңуздар болсо, бүгүнкү келген меймандарга дагы WhatsApp аркылуу сурооңуздарды узатыңыздар, биз сурооңуздарды бергенге аракет кылабыз. Азыр келген меймандарды тааныштырып өтөлү. «Кыргыз көмүр» мамлекеттик ишканасынын башкы директорунун орун басары Абдрахманов Кошой Жеңишбекович жана «Кыргызстан улуттук электр тармагы» ачык акционердик коомунун башкы директорунун биринчи орун басары Доодурбай уулу Жолдошбек мырза. Саламатсыздарбы, кутман таңыңыздар, кош келиңиздер! Кутмандуу таңыңыздар менен! Кошой мырза, алгач айтсаңыздар, ушул кышка болгон даярдык, мына ушул акыркы күндөрү кара кече көмүрү тууралуу көптөгөн суроолор жаралып жатат. Бишкекке киргизбөө боюнча, анан кайра киргизүүгө уруксаат берилгендиги тууралуу маалыматтар болду. Саламатсыздарбы! Эми бул боюнча, бул маселе боюнча, киргизбөө жөнүндө азыр чектөө алынып салынган. Кара кече көмүр кенинен алынып чыгылган көмүр элдин муктаждыгын жоюу үчүн жана социалдык мекемелер, мамлекеттик мекемелерге толугу менен камсыз кылууга даярбыз. Ошол боюнча ыкчам иш аракеттер азыркы убакта жүрүп жатат. Баалар боюнчачы? Баалар боюнча биз өзүбүздүн «Кыргыз көмүр» ишканасы тарабынан бекитип, биз эсептелди. Азыр монополияга жөнгө салуу комитети менен иш жүрүп жатат. Ошол бааларды бекитип берүү жөнүндө белгиленген атайын тартиби бар. Ошол тартип боюнча бааларды белгилейбиз дагы, анан коюп берет монополияга жөнгө салуу агенттиги. Ошол боюнча биз сатуу иштерин жүргүзөбүз. Мамлекеттик «Кыргыз көмүр» мамлекеттик ишканасынын Кара Кече филиалында Кара Кече кенинен турган жеринен баасы 1740 сомду түзөт. Былтыр 1450 сом болгон. Быйыл, билесиздер да, баанын ар кайсы экономикадан, экономикалык шарттарга байланыштуу бир аз көтөрүлдү баасы. Башкача айтканда, кендин өзүнөн көмүр алып кетип аткан убакта 1740 сомго белгиленген. Анан жеткирүү боюнча маселеси боюнча биз азыр иштерди жүргүзүп жатабыз. Ошол элдерге кандай түрдө арзан болот, ошону ойлонуп, биздин Энергетика министрлиги тарабынан, энергетика министри Таалайбек Өмүкеевич Ибраев тарабынан катуу талап коюлган бааны эң төмөн баада алып келүү боюнча. Ошол боюнча биз да өзүбүздүн ойлорубузду билдирдик. Биздин оюбуз боюнча, азыр темир жолу менен ташып келсек, арзан түшүп атат. Ошон үчүн ошол боюнча, ошол жаатында иштерди жүргүзүп жатабыз. Ошондо бааны 6000 сомдон ашпайт деп маалымат бергенсиздер да, ошол менен бекитилди? 6000 сомдон ашпайт экендиги бул сөзсүз түрдө, бирок биз андан да арзандатуу боюнча иштерди жүргүзүп жатабыз ар кандай маселе менен. Кечээ дагы каршы монополияны жөнгө салуу кызматынын директору Асылбай Гүлшат Кадыровна менен жолуктук, 2 сааттай сүйлөшүп отурдук. Ар кайсы мамлекеттик ишканалардын, ведомстволордун жетекчилери болуп, ошол боюнча да абдан жакшы сөз болду. Ал боюнча иштер жүрүп жатат. Ошол 6000 сомдон дагы арзан болушу мүмкүн күтүлүүдө. Жолдош мырза, эми электр тармагына келели. Чектөөлөр кандай болот? Быйыл кышта кандай баада, кандай шартта биз электр энергияны иштете алабыз, үзгүнтүксүз, чырак менен калбаш үчүн? Биз энергетиктерде, бизде эки эле мезгил бар: кышка даярдык көрүү жана кыштан ийгиликтүү өтүү да. Анан эрте жаздан баштап эле кышка даярдыктар көрөбүз. Марттан баштап, эрте жазда марттан баштап күздүн тиги ноябрдын ортолоруна чейин жана оңдоо, ремонттору, оңдоодун, ар бир электр жабдыктын өзүнүн мөөнөтү бар, ошол менен иш кылып атабыз. Анан кийин анын баарын өзүнүн дугунда эле келатат. Анан чектөө боюнча болсо, эми жаратылыш экен да. Биздин Кыргызстан боюнча баардык электр, газ, то есть гидроэлектр станциялар болот да, то есть суу электр станциялар да, булактары, то есть суудан 90% түзөт. Ошондуктан баягы сууга аябай түзмө түз байланыштуубуз. Анан тилекке каршы, быйыл суунун келиши, Нарын суунун дарыясында Токтогул ГЭСке келиши жана Токтогул ГЭСтин бассейнине толушу былтыркыга салыштырмалуу азыркы убакытта бир 2 миллиард куб суу түзүп атат да, то есть 2 миллиард сууга азыраак болуп атат да. Былтыркыдан дагы. Былтыркыга караганда. Бирок ошого карабастан биздин министерство тараптан коңшу мамлекеттерден барып, алар менен сүйлөшүп, келишимдер түзүп, алардан электр энергияны ошо импорттоп, келишимдер түзүп, сүйлөшүп келишти да. Ошо жетпей калган электр энергияны коңшу мамлекеттерден алабыз да. Эми кыш өтө катуу, баягы суук болуп кете турган болсо, ар бир өзүнүн электр жабдыктын өзүнүн чектөө кубаттуулук, өткөрүмдүүлүгү болот да. Ошондуктан баягы элдин баары бир жана кечки час максимум деп коет экен, анан эртең мененки ошол учурда элдин баары баягы электр жабдыктарын сая баштайт кечинде, анан эртең менен ошол убакта аябай өтө өсөт да. Анан ошол убакта баягы электр жабдыктары ашыкча жүктөлбөш үчүн, эгерде ашыкча жүктөлө турган болсо, ал электр жабдыктар иштен чыгып калышы мүмкүн да, ыктымал. Ошондуктан баягы ушундай регулировочный мероприятие деп коет, жөнгө салуу, баягы ысып өзүнөн ишке чыгып кетпеш үчүн ошондо бир кыска Киловатт азайтканга туура келет. Аны өчүрүп, баягы башка ошо потребитель кайта башка электр жабдыкка которуу үчүн ушундай иштер жүргүзүлөт да. Былтыр, калп айтпасам, 6дан 9га чейин беле, ушундай бир аралыкта ошол эле да. Быйыл да ошондой. Эртең мененки 6дан кечки, ой, эртең мененки 6дан 9га чейин ошо именно максимум деп коет, час эртең, утренний максимум. Анан кечинде кечки 6дан дагы 9, 10го чейин ушундай вечерний максимум деп коет. Ошол убактарда элдин баары ар кайсы электр Үйгө келип, тамак аш кылып, тамак ашын эметип, сайып, электр жабдыктарын сайып, ошол убакытта аябай өсүү болот да. Кыскасы, быйыл да ошондой кылганга туура келет. Эми көрөрүбүз да, бул эгерде ашыкча жүктөлө турган болсо да. Эгерде биздин негизги максатыбыз ошол да, электр адамдарга, керектүүчүлөргө үзгүлтүксүз электр камсыздоо. Канчалык электр энергияны көбүрөөк сатсак, бизге да пайда да, биздин негизги максат. Бирок жанагы айткандай, шартка байланыштуу электр жабдыкты өзүнөн ишке чыгып кетпеш үчүн, ал эгерде күйүп кетип, бузулуп кете турган болсо, андан көбүрөөк убакытка үзүлүп калыш, үзгүлтүккө учурайт да. Ошондуктан баягы кыска убакыт болсо дагы чыдап эметип турганга. Шартка байланыштуу. Ошо, мырза, айтсаңыз, кара кече көмүрү Борбор калабыз Бишкекке жеткирилет деп, канча баягы аймакты камсыз кыла алат? Анан Борбор калабыз Бишкекке дагы кайсыл аймактан дагы көмүрлөр келет? Бишкек шаарына азыр Казак Республикасынан көмүр ташылып келүүдө. Канча пайызы ал жактан келип камсыз? Ошол Бишкек шаарынын колдонуусу 136 000 тонна көмүр келинет негизги. Анан азыр көптөгөн жеке ишкерлер аркылуу көмүр келип жатат. Азыркы отун базалардын көбүндө көмүр убагы убагы менен келип жатат. Кечээ жана сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн убагыбызда айтышты, баардыгы баягы мерчемделген тартип боюнча келип жатат, эч кандай тынчсызданууга негиз жок деп айтышты Казакстандан көмүр алып келген ишкерлер. Эгерде кандайдыр бир ошол Казакстандын көмүрү кечеңдеп, кандайдыр бир таңсыздыкты жаралап турган болсо, ошонун алдын алып, Кара Кече көмүр кенинен көмүр жеткирип берүүгө биз даярбыз. Башында ошо Кара Кечени Борбор Бишкекке киргизбейбиз деген бирден себеби бул кара түтүн пайда болушу болгон да, э? Бул эми адистердин маалыматы боюнча, ушул Кара Кече көмүр кенинен жагылган көмүрдүн түтүнү ошол биздин абаны булгап жатат деген чечимдер болгон. Ошондой баягы чечимге келишкен адистер. Ал боюнча биз эми ал жаатында, экология жаатында адис болбогондон кийин, биз анын чын айта албайбыз. Бизге эгерде баягы буга чейин чектөө болот деген сөздөр болуп аткан болсо, бизге азыр чектөөлөр алып салынды. Толугу менен Кара Кече көмүрүнөн толугу менен канча. Керектүү көлөмдө көмүрдү жеткирип берүүгө даярбыз биз. Сиз ушул темир жол менен алып келүү арзаныраак деп атпайсызбы? Ооба. Ал шарт кандай болуп калат Кара Кечеге чейин? Кара Кечеден биз көмүрдү өзүбүздүн автомашиналар менен, Балыкчыда биздин өзүбүздүн отун базабыз бар. Кыргыз көмүр ишканасынын Балыкчы боюнча филиалы болуп эсептелинет. Ошол жерде отунду жыйнай турган биздин базабыз бар. Ошол жерге алып келип, автоунаалар менен алып келип ташыйбыз ал жерден. Ал жерден жанагы темир жол вагондоруна жүктөп, Бишкекке чейин алып келебиз. Ошол Кара Кече көмүрү менен азыр мамлекеттик кайсыл ишканалар камсыз болушту Бишкекте, маселен? Кара Кече көмүргени менен азыркы Колдонушат. Азыркы тапта, мисал келтирсем, Кыргыз теплоэнерго мамлекеттик ишканасынын биз баягы конкурс жарыялайбыз да, биз көмүр чыгарып бере алабыз, кимиңиздер аласыздар деген таризде. Ошол боюнча Кыргыз теплоэнергия мамлекеттик ишканасынын төрт филиалы бизге көмүр түшүрүп бергиле деп тиешелүү келишимдерге кол коюлган. Бул, айта кетсем, Балыкчы, так, Балыкчы филиалы Кыргыз теплоэнергиянын, Кант филиалы, Токмок филиалы жана Орловка филиалы да. Азыркы тапта биз Кант филиалына 242 тонна көмүрдү түшүрүп бердик, толугу менен аны жаптык Кант филиалын, Кыргыз теплоэнергия мамлекеттик ишканасынын. Токмок филиалын 836 000 тонна, 836 тонна көмүр түшүрүп бермекпиз. Биз 838 тонна ашыгы менен жаптык. Ашыгы менен. Балыкчы филиалына 350 тонна көмүр түшүрүп берүүгө макулдашканбыз. 355 тонна көмүр түшүрүп бердик. Азыр ушул Кыргыз теплоэнергия мамлекеттик ишканасынын бир гана Орловка филиалы боюнча калды. 691 тоннага келишим түзүлгөн, 257 тонна түшүрүлдү. Азыр 434 тонна биз түшүрүп беришибиз керек. Бул эми 1, 2, 3 күндүн иши, көп болсо бир 14, 15 автомашина да, 2 күндүн ичинде түшүрүп берип, аны жабабыз. Баасы боюнча, мисалы үчүн, былтыр өзүңүз айткандай, чектөө коюлгандан кийин баягы алып сатарлар дейбизби, чай койчу дейбизби, айтор өзүнүн тирилигин кылып аткандардын баягы чектен ашып кеткендерге алар менен сүйлөшүү же чара колдонуу кандай тартипте болот? Кечээ Кыш жакындаган сайын баа көтөрүлөрү бул чындык, ага кандай? Кечээ ушул монополияга жөнгө салуу агенттигинин директору менен сүйлөшүүлөр жүргүзгөндө, ошол эле биз жеке ишкерлерди да чакырдык, ошол алып келип жаткан, отун сатып жаткан, жана ошондой эле баардык ушул тоо кен көмүр өндүрүү жаатында иштешкен жеке ишкерлерди да чакырдык. Ошол боюнча сөз жакшы, жигердүү маселелер талкууланды. Бизде Кыргыз көмүр ишканасында ошол жеринен Кыргыз көмүр ишканасына өзүнүн автоунаалары менен барып, көмүр жүктөп, сатып алып кетип жаткан ишкерлер көп. Алар алып келишет дагы, бул жактагы базаларга өзүнүн баасын коюшуп, үстүнө кошуп, өзүлөрүнүн чыгымдарын сатышат. А базада иштегендер жүктөө жана ташуу маселелерин чечип, аларга да үстүнө акча кошуп сатышат дагы, ошол жагы маселе туудурду. Биз өзүбүз жагынан азыр мындай чечип атабыз. Кыргыз көмүр ишканасы алып келген көмүр, эгерде биз кайсы бир жеке ишкерге төгүп бере турган болсок, биз алдын ала ошол келишимге кол коюп атканда ошол бааны бекитип беребиз. Эгерде биз ушул акчага алып келип берип атабыз, сиздер өзүңүздөрдүн бааңар канча болот деп сүйлөшүп, анан ошол алардын чыгымдарын эсептеп, анан катуу талапты коебуз, ушул баадан ашпаш керек деп. А биз сүйлөшүлгөн отун базаларынын жетекчилери, жеке ишкерлер толугу менен биздин тартипке тартипке көнүп атышат. Алар макул болуп атышат, жардамыбызды беребиз деп жатышат. Анткени азыркы кырдаалды алар да жакшы түшүнүп атышат. Алар менен толук сүйлөшүүгө жетиштик. Мына бүгүн, эртең келишимдерди, тийиштүү келишимдерди түзүп баштайбыз дагы, баа ошентип жөнгө салынат. Эгерде, мен ойлойм, бизде Кыргыз көмүр ишканасы ушинтип бааларды жөнгө салып, биз эгер арзан көмүр кое турган болсок, башка жеке ишкерлер деле алдынан ашып кете алышпайт. Анткени элдин баары бизге агылып келе баштайт. Ошон үчүн кандайдыр бир деңгээлде баанын жөнгө салынышы камсызданат деп ойлойбуз. Жакшы. Жакшы. Жолдошбек мырза, айтсаңыз, WhatsAppтан келген суроолор экен. Электр жабдууларын колдонууга быйыл тыюу салынат деп уктуп элек. Бул жагы кандай болот? Бизде башка альтернатива жок дейт үйдү жылытканга. Газдар жеткириле жеткирип Айрым райондорго. Бизде ар бир электр жабдыкта, то есть электр керектөөчүлөрдүн техникалык шарт деген бар да. Эгерде ал жерде уруксат болгон болсо, мына электр отоплениясына башка альтернатива көмүр же газ жок боло турган болсо, аларга тыюу болбойт. Биз просто элдер, адамдарга чакырып атабыз, элдерге ошо кимде ошо альтернатива бар болгон жерлерде ошону колдонуп, түшүнүп, туура кабыл алып, ошо башка альтернативный вид топлива өтүүгө чакырып атабыз да. Айып пулдар каралганбы? Болсо, анда тыюу салынбайт. Ошол колдонгондорго айып пулдар каралганбы, текшерүү, рейдтер жүрөбү деп толуктаптыр э. Айып пул эч каралган деле эмес. Просто ошо жанагы кимдерде альтернативный башка бар боло турган болсо, анда аларга тыюу салынат да. Акылдуу эсептегичтер боюнча бир толуктап кетсеңиз, канча эл камсыз болду, анын натыйжасы же кандай азыркы учурда? Акылдуу бизде 1,5 миллион электр керектөөчүлөр бар, абоненттер. Анын где-то акылдуу бир где-то 200 миңден ашыгы акылдуу счетчикке коюлган. Азыр 25-жылга чейин планда баардык толук жабууга планга коюлган да. Бүтүш керек. Бүтүш керек. Быйыл азыр дагы мына 36 000 акылдуу счетчик келатат. Андан тышкары дагы бир 82 тендерге эметилген. Сураганым, чектөөлөр дагы ушул счетчиктерден көз карандыбы дегеним го, мындай өйдө ылдый болгонго. Ооба, акылдуу ар бир, ошо жана айтып кетпедимби, да, техникалык шартта жазылган ар бир керектөөчүнүн өзүнүн бир чектөө кубаттуулугу бар да. Ошого жараша акылдуу счетчикте коюлат да. Однофазный электр керектөөчүлөргө бир фаза, то есть 5 киловаттык болот. Үч фазалык керектөөчүлөргө 10 киловатт болот. 10 киловатт. Чектөө болгондо онубуз канчага түшөт ошондо? Эми жанагы айтып кетпедимби, эгерде өтө жана максимум кезде жетишпес болсо, ошондо бир 10 киловаттыктар бир 7 киловаттка түшүшү мүмкүн, 5 киловаттыктар дагы кичине бир 3 киловаттка чейин түшүшү мүмкүн да. Кыш мезгилинде жарыкты деле көрбөйбүз, күйгөндө үлбүрөп эле калат дейт. Тарифти көбөйтсөңөр көбөйткүлө, бирок жарыкты өчүрбөгүлө деп оюн жазган экен, Токмок шаарынан дейт. Негизи ушул тариф боюнча дагы айтып өтсөңүз, себеби бул бир баа менен токтолуп калбайт деп башында эле бир маалымат берилди эле. Коомго жараша, рынокко жараша баалар дагы өсүп турат депчи. Бул эмнеге азыр көз каранды болушу мүмкүн? Биздин эми чыккан электр энергиянын эгер себестоимостун ала турган болсок, ошо саткан эмени, саткан электр энергиянын баасы дал келбейт да, өтө арзаныраак болот, 2 эсе арзаныраак болот да. Мисалы, жанагы эми баягы социальный эме болуп атпайбы, ошондуктан баягы 700 киловаттка чейин 1 сом болгон көтөргөн жакында. Андан өйдө болсо 2 сом 16 тыйындан болот. Эгерде баягы биздин энергия компаниябыз, ошондуктан баягы минуска кетебиз да, то есть өзүбүз көпкө чыгым болобуз дагы, элге азыраак сатып атабыз да. Ошон үчүн баягы инфляцияга жараша любой нерсе акырындан акырындан. Азыр абонент айткандай, мисалы, төлөгөн абоненттер менен төлөбөгөн абоненттердин запкысын чегип калган учур болуп калабы бизде? Төлөбөгөндөргө кандай шарт азыр? Мисалы үчүн, карызы барлар канча? Карызы барларга өчүү иштери эле болот. Ошо акылдуу счетчиктер аркылуу эгерде өз убагында төлөбөсө, өчүү иштери болот да. Телефонун эле, уюлдук телефонду эле төлөбөй койсоң, интернет төлөбөй койсоң, дароо өчүп атпайбы. Ошондой сыяктуу эле ар бир нерсени өз убагында төлөө зарыл да. Саламатсыздарбы! Камбур баасын, көмүр баасын деп жазган окшойт. Көмүр баасын Бишкек шаарында эле көзөмөлдөбөй, региондорду дагы карап койсоңор дейт. Бүгүнкү күндө ноокатта 7000 сомдон сатылууда, кышында мындан дагы жогору болот. Көзөмөлдөөнү күчөтүү керек дейт, антимонополия Ошто иштебейт дейт. Бул суроого мындайча жооп берсем, бизде Кыргыз көмүр ишканасы ушул түштүктө буга чейин. Бүгүнкү мезгилге чейин эч кандай кен иштеп чыгаруу, көмүр казып алуу боюнча иштер жүргүзүлгөн эмес. Азыркы убакта бир канча уруксаттарды алдык ошол жерди иштетүүгө. Азыркы тапта, ушул мезгилге бир Загара көмүр кенин ачуу жана ошону көмүр казып алуу боюнча иштер ыкчам жүрүүдө. Жакынкы арада ошол тийиштүү кагаздар бүткөнү менен биз казып баштайбыз дагы, ошол көмүрдү баягы элге жеткирип берүүгө аракет кылабыз. А буга чейин, азыркы убакка чейин ушул түштүк региондо жалаң гана жеке ишкерлер иштетип келген. Жеке ишкерлер иштетип келген, алар бааны болсо өзүлөрү коюуга коюп сатып жатышат да. Көмүрдүн калориясына жараша дагы баалар эме болуп калышы мүмкүнбү? Сапатына. Сапатына жараша. Сапатына жараша. Эми бизде баардык эле жерде көмүрдүн сапаты анча айырмаланбайт. Бизде баягы күрөң көмүр баардык жерлерде ачып казып алуу ыкмасы ачык түрүндө карьера. Анткени жер астынан казып алуу бизге абдан кымбат бул турат. Ошон үчүн, бирок ал маселелер боюнча дагы биз иштешип жатабыз. Ошол эле түштүктө жана биздин Миң Куш жеринде жайгашкан Ак кенинде биз Кытайдын менен биргелешкен компания түзүлүп, ошолор конкурстан утуп чыгышып, алар дагы белсендүү аракеттерин башташты. Азыр ошол Ак Булак кенинде жанагы ачык түрүндө жана түштүктө жабык түрүндө жер астынан казып алуу боюнча иштерди жүргүзүп атышат. Техникалары бүгүнкү күнгө Ак Булак кенине жолдо келе жатат. Жакындан баштап башташса, ушул кыш мезгилинен баштап алар дагы көмүр казып башташат. И эмки быйылкы жылга жетише алышпайт, анткени жер алтынан казып алуу абдан көптөгөн нерселерди талап кылат. Ошон үчүн жер алдынан казып алуу ошол Кытай менен кыргыз биргелешкен коому эмки жылдан баштап көмүр казып ала баштайт. Элге жеткиликтүү болуп турбайбы. Элге жеткиликтүү болгонго түштүк регион боюнча ошол маселелерди дагы ыкчам түрүндө чечип жатабыз. Тарифтер боюнча дагы суроо беришиптир. Электр энергиясы негизи эле, адистер айтышат, Кыргызстанда электр энергиясына болгон баалар эң арзан деп, салыштырмалуу айтканда. Анан жооп берип кетсеңиз, белгилүү бир мөөнөттө баягы 2 сомдон ашыгыраак төлөгөн учурдун ошону кеңейтсек болобу дейт. Канча киловатт колдонгондон кийин кымбат баада эсептелинет деп жазган экен. Жана айтып кетпедимби, 700 киловаттка чейин 1 сом болот именно бытовой абоненттерге, андан ашса 2 сом 16 тыйындан болот. Ошону дагы караштырылган эмеспи? Себеби болсо ал бизге жетпей калат деп жазган окшойт да. Тариф деген бар, безлимитный тариф деген. Эгерде ошо бытовой абонент ошол эмеге өтсө, тарифке өтсө, ага чектөө жок. Бирок анда жана 1 сом деген жок болот, 700 киловатт деген жок. Башынан баштап эле 3 сом 78 тыйындан, 3 сом 78 тыйындан болуп калат. Атайын каралганда тарифтер бар болушу керек эле биз. Атайын ошо безлимитный деп коет, атайын каралган 3 сом 78 тыйындан болуп калат. Анда ал жерде чектөө жок. Чектөө жок, каалагандай. Каалагандай жаба берсе болот. Ал кышкы убакытка баягы колдонуп, анан кайра жазында өчүрүүгө абоненттин мүмкүнчүлүгү бар же? Жок, бир кол өтүлбөйт. Эми жанагы деле айтып атпаймынбы, баарыбыз бирдейбиз да. Эгер жетпей турган болсо, азыр коңшу мамлекеттерде деле, тиги Өзбекстан, Казакстанда деле аябай жетишсиз болуп атат электр энергиянын. Анан алар менен деле, азыр Россия менен, түркмөндөр менен деле келишим түзүлгөн, алардан алып келип. Бирок алардын сетинен аркылуу келет, транзит аркылуу. Алар да өзүлөрүнүн как раз ошол катуу суук кезде аларда да жетишсиз болуп калат да. Ошол учурда ар кандай жагдайлар болуп калышы мүмкүн. Сиз айткандай, сырттан алганда электр энергиянын баасына, демек, мындай немеси, таасири болбойт деп үмүттөнүп атасызбы сырттан? Ооба, жана как раз биз жана атайын безлимитный деп атпайбы, 3 сом, ошо почти жанагы сырттан келген электр энергияны дагы хотя бы баягы жаба тургандай болот да. Анан соңку суроо болсунчу сиз үчүн. Ушул жашыл экономика деп дагы көп айтып атпайбызбы. Кыргызстанда дагы бир нече мекемелер ушул күн нурунан жылытуу боюнча да системага өтүп келе жатышат да. Ошол канча пайыз азыр болду? Элдердин түшүнүгү ушуну кандай кабыл алып жатат? Анан бул, албетте, электр энергиясына караганда бир топ көп акчаны талап кылат. Анын сыңары. Азыр күн, сиз туура айтып кетиңиз, белгилеп кетиңиз. Күн менен чыккан электр булактары жана шамал менен азыр көптөгөн инвесторлор да чакырылып жатат, алар менен. Президенттин жарлыгы боюнча дагы колдойбуз деп да айтканы бар эмеспи? Көп жакында ошо Кытайга да барып келишти. Аяктан ошо келишимдер түзүп, биз где-то 1500 мегаватт менен техникалык шарт түзүлгөн да, баардык суммарный. Анан буюрса, кийинки жылдарда акырындан уже башталып кетет. Ары жер маселеси чечилип, акырын акырындан алар да курулуп баштайт. Буюрса, бир 2-3 жылдын ичинде бул маселенин баары жабылат деп коеюн. Күндөн, шамалдан алган. Көмүр боюнча да көптөгөн суроолор келди. Таласта, Кара Буурада 7000ден 8000ге чейин болуп жатат дейт. Шабыркөл жок бизде деп жазган экен. Ак Талаага көмүр келе элек, өткөндө келди, бирок 7000, 8000 сомдон сатып жатышат дейт. Өзүбүз чыккан кара кече ошол Жумгалар районунан жазган окшойт. Бизге, өзүбүзгө көмүр жете элек деп жазгандар бар экен. Жумгал району боюнча айтып кетсем, ошол кыскача жооп, толуктап жооп берип кетсеңиз. Сентябрдын башынан баштап ошол Жумгал районунун элин жана социалдык мамлекеттик мекемелерге көмүр түшүрүп берүү боюнча иштер жүргүзүлүүдө. Бул маселе жакынкы арада, жакынкы күндөрдө чечилет. Жумгал району, Нарын областы боюнча жана Ысык Көл областы боюнча көмүр элге жеткирилип баштады. Талас боюнча айтып кетсем, эми Казакстанда дагы өзүлөрүнүн тартиби бар. Аларда дагы ар бир тоо кен иштетүү тармагында кышы менен көмүр казып алуу иштери жүрсө, жайы менен ошол эмки жылкыга көмүр казуу иштерине даярдык жүрөт. Башкача айтканда, жанагы көмүрдүн кенинде ачык алуу ыкмасы, ачык казып алуу ыкмасы менен иштегенде, ошол көмүр кенине жеткенге чейин үстүндө топурак болот же кандайдыр бир тоо массиви болот, ошону алып иштери жүргүзүлөт дагы. Ошондой эле казак тарап деле жайы менен булар өзүлөрүнүн ачуу иштерин жүргүзүшөт дагы, күздөн баштап алар көмүр чыгарып баштайт. Анан айтып кетчү нерсе, аларда дагы ички өзүлөрүнүн көмүр керектөөчүлөр бар да. Ошон үчүн ошолорду камсыздоо үчүн бизге кандайдыр бир аз келишимдерге ылайык көмүр келбей калышы мүмкүн Казакстан тараптан. Ошонун ичинде Бишкекке же болбосо Таласка, анткени Талас жакыныраак болуп, көбүнчө ошол Казакстандан келген көмүрдү алышат. Ошон үчүн баалардын жана өсүп кетиши кандайдыр бир деңгээлде таасир этиши мүмкүн. Бирок Талас областу боюнча бизге дагы ал боюнча маалымбыз, биз дагы ыкчам иш чаралар жүргүзүп жатабыз. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Кыштын камын жазда көр дегендей, ушул кыш келгенге чейин көмүр камдап даярдык көрүүнү, үйлөрдү жылуулоону сунуштайбыз. Анан үнөмдөшүбүз керек. Рахмат, бар болуңуздар.